Ассалому алейкум, Ала Бука районунун бакбандары, дыйкандары, саламатсыздарбы? Жыл сайын өткөзүп жүргөн бак семинарыбызга кош келипсиздер, туугандар. Азыр дүйнө ордунда турбагандай эле, бул бакбанчылык дагы ордунда турган жок. Азыр ушул Европа мамлекетинде 1 гектар жерге 6000ден 9000ге чейин көчөт отургузуп, 300 тоннадан алма алып жаткан маалы. А биз болсо дагы эле высокорослый, эски Мичуринден калган ошол подвойдо жүрөбүз да, высокорослый подвойдо. Азыр эми жок дегенде ошол кыргыз эли эң арзан болгон полукарный, средний рослый камырга өтүш керек да, М406га. М406нын алмасы, алмуруту, анан бий алмасы 1 гектарга 1200дөн батат, схема посадки 2ге 4 болот. Калганынын баардыгы 3гө 5 отургузулат, бир эле жаңгак 4гө 8 болот. Мына ушул эмени журнал, азыр ким фиксация кылса, жазып алгыла. Мына ушул тартип менен отургуза турган болсок, аябай көп түшүм берилет дагы, анан кийин муну кароо өтө жеңил болот, туугандар. Мына слайдка көңүл бөлгүлө. Ассалому алейкум. Мына бак отургузуунун маанилүүлүгүн айтып берейин, туугандар. Бизде бак жок, бак жок. Кореяга анан Европанын кээ бир шаарларына караганда адамдын санына, мисалга, бир адамга Европанын кээ бир жерлеринде бир адамга 1000ден дарак туура келсе, а Кыргызстанда сегизден дагы дарак туура келбейт экен. Дарак өтө аз экен бизде. Мына ошол себептен азыр дүйнө жүзү азыр түйшөлүп, ушул Кыргызстанга, Өзбекстанга, Тажикстанга дарак отургузуп берейин деп канчалаган не жакшы иштер келип атат. Сөз арасында айтып коеюн, ким 2019дан бери отургузулган бактар болсо, 10 сотиктен 10 гектарга чейин, ошого ар бир түрүнө ошол Родобанк деген неме, Родбанк деген уюм, Европа анан Корея биригип туруп, ар бир түрүнө акча төлөп берип атат. Эртеге силер көчөт отургузасыңарбы, ошол көчөт отургузган көчөтүңөргө жыл сайын компенсация алып турасыңар, мында аласың, түшүндүңөрбү? 1 доллардан, 2 доллардан акча төлөп берип турат. Мисалы үчүн, 10 000 көчөт отургузсаңыз, жыл сайын 10 000 доллар келип турат ошол жактан. Фиксация менен ошолор менен бирге иштейсиңер, буну дагы эске алып койгула, макулбу? Анан экинчи болсо, жерди даярдоодо, Орто Азияда, туугандар, жерди даярдоодо биз классический ошибка кетиребиз. Мына 40ка 40 терек деген, 40 казабыз дагы, анан кийин ошол жерге отургузабыз. Орто Азияда минимум 1ге 1, терек 1 болуш керек. Бир плац бар экен, ол 63, 30, 40 сантиметрде жайгашкан. Жанагы столдон да катуу экен да, абаны өткөзбөйт экен, сууну өткөзбөйт экен. Ошол себептен биздин көчөттөрүбүз 3 жыл, 4 жыл кеч калып, анан кийин түшүмгө кирет экен да. Эгерде 1ге 1 казып, тереңдиги бир казып туруп, жанагы биогумус, анан НПК деп коет, азот, фосфор, калий аралаштырып туруп эгер турган болсок, ошол көчөтүбүз 3 жыл не мурда түшүмгө кирет экен да, түшүндүңүздөрбү? Ошол 1ге 1, сөзсүз түрдө 1ге 1, и тереңдиги да бир, анан угун салыш керек, жер семирткич, түшүндүңүздөрбү? Ошо НПК, жок дегенде НПК. Жердин не полный жакшы иштеш үчүн жерге жок дегенде 17 элемент керек да. Менделеевдин 100дөн ашык элементтен 17 элементи болбой, туугандар, жер иштебейт. А эң башкысы сол азот, калий, анан фосфор, ушул болуш керек, түшүндүңүздөрбү? НПК деп коет. Ошону сөзсүз түрдө ошол 1 куб топуракка ошодон жок дегенде 10 килограмм аралаштырып туруп, анан ошол топуракка дагы бир 10 килограмм биогумус аралаштырып туруп салып эге турган болсоңуздар, өтө жакшы натыйжа берет. Бул жер даярдоо боюнча айтып бердим, түшүндүңүздөрбү? Бакты ошентип отургузгула. Так, сапаттуу көчөт тандоо. Көчөттү жерден касып алгандан кийин көчөт 4 сааттан кийин майда ак ооз тамыр чыгарат. 4 саат азык издейт, 4 саат азык издеди, общий 8 саатта көчөт, жанагы көчөт эмне, ооз тамыры кургап калат дагы, чоң тамыры менен эккенден кийин чоң тамыры менен сокту сүрүп туруп, көктөм жагы августтан саратандан өтпөй калат уже. Баардык көчөттөрүбүз, биз эккен көчөттөрүбүз 99 пайызы ошон үчүн кургап калып атат да, түшүндүңүздөрбү? 99 пайызы. Көчөт кандай сатылат? Көчөт холодильникте сатылат. +2де кирет, +2ге кирет. Анан кийин силердин жериңер даяр болгондон кийин 4 саат транспортировка болуп туруп, 4 саатта эксеңиздер. 8 саатта уже эмне, көчөт болуш керек. Эгерде жер даяр болбой калса, корпустан да болбой калса, эмне, чоң бир идишке топурактан салабыз, суудан куябыз, аябай аралаштырып, аталап кылабыз, болтушка кылып туруп, кардебинден куюп туруп жана болтушкага салып коебуз. Эмне, дагы 24 саат тура берет. Түшүндүңүздөрбү? Ушуну эске алгыла. Көчөттү силер уже эгелекте эле уже өлтүрүп аласыңар же өлгөн көчөт аласыңар. Ошон үчүн сапаттуу көчөт тандагыла. Сапаттуу көчөттү, любой эле жакшы нерсенин документи болгондой, мунун дагы документи болот. Турциядан келгенде да жакшы сертификат болот, а берки эмелер болсо, Европадан келгенде эмне, өзүнүн эмне, зона о вирусной безопасности деген өзүнүн китеби болот, ошону менен алгыла. Анан, туугандар, көчөттү тандаганда брендовый көчөт тандагыла. Дүйнө жүзү тааныган алмалар, дүйнө жүзү тааныган жүзүмдөр, дүйнө жүзү тааныган сливаларды отургузгула. Ошондо сатыш жеңил болот. Түшүндүңүздөрбү? Вот так. Сорт тандоодо мынау ысык жерге суукта өсө турган алмаларды отургузуп алабыз. Азыр мына ушул Ала Буканын баардыгынын чоң проблемасы бар. Алмасы Джонатан, Старкерсон, Семеренко, анан кийин Золотой ранети августтун 15инде бышып атат дагы, жанагы бош болуп калып атат. Баягы 10та алманы тарта турган болсо, тоодон түшкөн алма болсо, 2 кило чыга турган болсо, а биякта болсо даже 900 грамм чыкпайт. Эмнеге? Себеби климат туура келген эмес да жанагы алмага. Эч качан кышка сактала турган алманы мынау деңиз деңгээлинен 800 метр ылдый жака отургузган болбойт. Жок дегенде эмне, 1000 метрден жогору жака отургуз керек зимнийлерди. Сорт тандоодо, ошону климат тандоодо ошолордо көңүл бөлсөңүздөр, ошондо ийгиликтүү болот. Түшүндүңүздөрбү? Азыр мына семинар жүрүшүндө Абдыназар акам сүйлөп бүткөндөн кийин мен дагы сорт тандоо боюнча кенен токтолуп айтып берем. Так, ошол бактын атасы коргон болсо, энеси суу да. Биздин дарактарыбыз, ученыйлар келип эсептеп көрдү, биздин дарактарыбыз арычный система менен болгону 30% суу ичет экен. Жанагы биздин высокорослый алмаларыбыз, 400 килограмм бере турган алмаларыбыз сууга тойбосо, болгону эмне, 50 килограмм берип коет да. Түшүндүңүздөрбү? Сууга, эгерде ошол эле алмага сууну тамчылатып бере турган болсоңуздар, түшүмү жылдан жылга ашат ошол алмалардын да. Түшүндүңүздөрбү? Сөзсүз түрдө интенсивдүү бакта сугат системасын коюш керек. Капельныйсыз интенсивдүү бак болбойт. Мына 30% интенсивдүү бактын, 30% жер даярдоо, көчөттү жакшысын алуу, анан кийин сугат системасын коюу. Сөзсүз түрдө мына капельный койгула, капельный койгонду үйрөнгүлө. Капельныйсыз иш болбойт. Капельница менен, капельный система менен суу, витамин, баардык азыктары, баардык эмне, тамыр ооруларына дарылары бардыгы ошол капельный менен бериле берет. Баардыгыңыздар көңүл бөлгүлө. Капельныйсыз бак кылам деп такыр эмне, ойлонбогула. 120 килограмм бере турган Голобал деген сортундагы алма 30 эле кило берип атат. Түшүндүңөрбү? Силерде 90 килограмм алма, ар бир алмадан потеря болосуңар, эгерде капельный кылбасаңыздар. Так, базар аныктоо. Базарда кайсы нерсе жакшы өтүп аткан болсо, ошого көңүл бөлүш керек. Алманы, мисалы үчүн, бышыртып 60-70 сом сатыла турган болсо, ошо алманын ордуна, мисалга, ЖМД сегип туруп, ошону эмне, 500 сомдон саткан жакшы. Же болбосо монун ордуна эмне, малина эгип же ежа малина эгип, көбүрөөк акча тапкан жакшы. Алмага караганда алмурт жакшы, алмуртка караганда анжир жакшы. Түшүндүңөрбү? Ошондо базарын аныктап алгыла. Спрос жакшы болгон ошол мөмө отургузгула. Так, туугандар, калган сөздү азыр мен сөздү Байдыйкан айыл чарба колдоо борборунун адиси Абдиназар Сариевке беремин. Абдиназар акам силерге сонун ушул минералдык жер семирткичтер менен органикалык жер семирткичтерди кантип иштеттим жана ошо Байдыйкан компаниясынын ишмердүүлүгү боюнча жакшы баян кылып берет. Андан кийин мен ошо сорт тандоо боюнча жакшы иш жүргүзүп беремин. Ассаламу алейкум, балбандар, дыйкандар, кошкорчуздар. Эми шартка жараша отуруп сүйлөй берейин, уруксат берсеңер. Менин аты жөнүм Сариев Абдыназар, иштеген ишим болсо Байдыйкан айыл чарбаны колдоо борбору деген жеке компания. Биз жеке компания болсок дагы, мамлекеттин баардык айыл чарбасына тиешелүү колдонуу пайдасы иштейбиз. Бүт баардык жүргүзүп аткан ишибиз мамлекеттик бюджеттен. Эч кандай каражат албайбыз. Бул биз өзүбүздүн компаниянын атынан бул айыл чарба багытында иш жүргүзүп келе атабыз. Биздин ишкананын жетекчиси Акылбеков Эрнест Абакирович деген жигит, жаш эле жигит, чоң бизнесмен. Анан жашынан айыл чарба тармагында иштеген экен. Ошол негизги ишинин багыты айыл чарбасына багытталган. Байдыйкан айыл чарбаны колдоо борбору 2009-жылы негизделген, 13 жылдан ашты ишкананын иштеп атканына. Башында биз жанагындай жексенби менен иштесек, кийин акырында жакшы жайылып, кеңейип, башка тармактарды дагы кошуп келе атабыз. Сапаттуу өнүмдөр менен иштейбиз, ар түрдүү коргоочу каражаттар менен иштейбиз, түрдүү мына жаныбардан азык берип, өсүмдүктөрдүн өсүүсүнө, түшүндүрүүгө чоң салым кошо турган, стресстерден, оорулардан коргой турган микро удобрениялерди, биостимуляторлорду, өзүбүздүн Кыргызстандын продукциясын жана чет биз жеткизип атабыз. Мындан тышкары, биз акырындап ошол качыбыз кеңейип, былтыркы жылы жүзүндө биз ветеринария тармагын дагы коштук. Ветеринариянын атайын методисттерди алып, 17 түрдүү азыр дары дармектерди биз биздин дыйкандарга, фермерлерге сунуштап, ошо дүкөндөрүбүзгө койгонбуз, эң сапаттууларын алып келип атабыз. Мындан тышкары, биз былтыр зыяндуу курт кумурскалар менен күрөшүүнүн эң бир пайдалуу жолу болгон энтомофагтарды колдонуу же болбосо пайдалуу курт кумурскаларды колдонуу боюнча иш алып барууну чечип, атайын биолаборатория ачтык Бишкек шаарында. Негизинен келечекте бир 5-6 түрүн өстүрөбүз деген максатыбыз бар. Былтыр ушу жаңы ачылганда биз эки түрүн өстүрдүк, трихограмма жана. Бул өтө пайдалуу, биздин эгинибизге, бактарыбызга зыян жеткизбей, көптөгөн курт кумурскаларды жок кыла турган пайдалуу курт. Мындан тышкары, биз айыл чарба техникаларын дагы алып келүүгө баштаганбыз. Мурдагы жылы Европадан комбайндар, универсал комбайндарды алып келип бергенбиз, дыйкандарга сатканбыз. Былтыркы жылы биз Кытай менен иштеп баштадык. Ошол Зунлеон деген эң чоң айыл чарба техникаларын, жүк ташуучу, анан экскаваторлорду чыгарган чоң компания. Кытайдын базарында биринчи орунда турат экен, ал эми дүйнөлүк базарда төртүнчү орунда турат экен бул компаниянын. Биз ошол Зунлеон компаниясынын тракторлорун алып келип сатып атабыз. Бул евро стандартта жасалган, көбүнчө Европага экспорт болот экен. Мына биз дагы Кыргызстанга ошол техникалар, тракторлорду алып келип баштадык. Алардын 90 ат күчүнөн баштап 200 ат күчүнө чейин алып келип атабыз. Баалары кымбат, себеби бул өтө акыркы современный техника да, эң акыркы үлгүлөр. Мунун кабинасы ошо баягы ызы чуу киргизбей турган, шумоизоляциясы аябай бекем, сырттагы карап туруп кабинанын ичине угулбайт, кондиционер жайгашкан, анан бүт трактордун айналасы кенен жакшы көрүнүп турган шарттуу кабиналарда механизатор отуруп алып туруп, алдын артын жалгаштырып, баарын жакшы көрөт. Анан Биздин компания боюнча болсо керек. Эми биз Алла буюрса кура элекпиз Байдыкандын эмеси, бирок биздин балдар бул жакта иштеп атат. Тиги мына Жуманур деген балабыз азыр регистрация кылып жүргөн, биздин өкүлүбүз бул райондо, биз ошол киши менен иштешебиз. Анан бизде Сузакта базар формалдуу, Ноокенде, Жалал Абад областундагы байдыкандар бар. Барып жүргөн болсоңор, болсоңор керек. Чоң байдыкан Кара Сууда бар. Анан андан да чоң байдыкандар Бишкекте, Токмокто ачылган. Тиги кадимкидей Глобус сыяктуу эле чоң магазин, бирок дыйкандар үчүн да. Ал жака кирсе, дыйкандар үчүн керектүү нерселер баары бар. Күрөктөн баштап мына тракторго чейин деп айтып коебуз, жер семиргичтер, химиялык заттар. Өрөөндөр, ар бир немелер, маселе чечсе болот ошол жакта. Анан бизде Болбулак компаниясы менен чогуу договор болуп иштейбиз. Алар элге исламский кредитование кылып, насыя берет, шарият жолунда, уруксат берген жолдо. Ошол мисалы, бизге байдыканга кайрылса дыйкандар, акчасы бар болушу мүмкүн, акчасы азыркы момент жок болушу мүмкүн, бирок ошол бар нерселерди насыя алса болот. Ошол эле жесемичтерди, ошол эле кийим адаттарды Болбулак аркылуу насыя алсаңар болот. Биз Байдыкан, бул дыйкандарды колдоо борбору деп ачылган. Окутуш керек экен. Мына даже биздин балдар чет жерлерде окуп атат экен, буюрса, келип калса, алар күчтүү агроном болуп, элибизге пайда бере турган балдар чоңоп атат экен. Мына Абазар, биз компаниябызда эң чоң агрономубуз, аябай сыймыктанабыз. Бул кишиге биз катуу кармап калганбыз. Эмнеге дегенде, СССРден калган агрономдордун бирөөсү Абазар болот да. Ошондуктан ушундай мындай Жалал Абад облусунун немеден баштап, Сузактан баштап келип жатабыз. Эртең Кара Көл токтогулга чейин барабыз. Ушул акелерге кол чабып болот эле. Туугандар, кеч калып келгендер билбей калдыңыздар. Азыр биз Борбор Азия багбандар биримдиги розыгрыш өткөзүп атабыз да. Розыгрыштын шарты момундай. Телеграм деген мессенджер бар. Телеграмга кирип туруп, Борбор Азия багбандар биримдиги деп жазсаңыздар, телефонду алып чыккыла. Бардыңыздар, мына, бисмилла. Ким мурда келип ушуну үйрөнүп калган болсо, жаныңыздагыларга үйрөткүлө, туугандар. Мындай жасайсыңар деп. Могу Телеграм момундай болот, көк болот Телеграм. Кимде Телеграм болсо, жок болсо, Телеграм скачать этиңиздер. Телеграм барбы? Кана, кол көтөрүп койгулачы. Кимде Телеграм? Телеграмы жоктор көтөргүлөбү? Кана, Телеграм жоктор. Азыр бири бириңерге үйрөткүлө. Иним, сен турасыңбы? Ким билет, туугандар, Телеграмга кошушту ким билет? Колду көтөрүп койгулачы. Ошол кошуп жардам бере бергилерге, мына немелерге, кишилерге. Ошол Телеграм группага катталасыздар дагы, анан 200 киши кошуп койсоңуздар, эртең эртең менен статистикадан чыгат. Мисалы үчүн, Үсөн байке 200 кошту, же болбосо Муратул кошту, же Асылбек кошту деп келет. Анан биз сиздерге өзүбүз голосовой эме жөнөтөбүз. Асылбек байке, эмеңизди, данныйларыңызды, анан телефонуңузду бериңиз десе, сизди розыгрышка катыштырып коебуз, туугандар. Ой, эме билгендер билбегендердин жанына отуруп жардам бериңиздер, туугандар. Кана, ким билбейт? Билбегендер кол көтөрүп койгула дагы бир жолу. Ким билбейт жатат? Жардам берип койгула, туугандар. Ошол барып. Так, эми слайдты койдумбу? Так, алмадан баштайлы. Туугандар, бул жерде суук жерлер дагы барбы? Тоо жерлер, э? Барбы Ала-Букада тоо жерлер? Не, барбы? Шакаптар билеби? Шакаптар. Сумсаар, Сумсаар. Бул жакта, суук жакта. Бул жерде алмалар эки зонага бөлүнгөн, эмне, үч зонага бөлүнгөн. Мына Өзбекстанга жакын Май айылы бар, ал жерге бир алма, анан кийин мына ошо Ала-Буканын өзүнө бир алма, анан кийин болсо баягы деңиз деңгээли 1000 метрден жогору жактарга дагы бир алма бөлүнгөн да. Мына Red Chief, Super Chief, Golden Delicious, Granny Smith, Jeromini, Scarlet Super деген алма, бул деген жогору зоналарга отургузасыңар. Жогору зоналарга. Галламал Ginger болуп Ала-Букада, Pink Lady болсо ошол Өзбекстан менен чектеш жерлерге отургузасыңар. Так, азыр биринчи алма Red Chief алмасы, биринчи алма Red Chief алмасы. Көрсөтүп койсоңуз, Red Chief. Суук аябай жакшы көргөн алма, суук жерге отургузасыңар. Деңиз деңгээли 1000 метрден жогору жакка отургузсаңыздар, аябай оор, анан көлөмдүү алма. Анан бунун клиенти Ташкент. Ташкент Super Chief менен Red Chiefке Ташкент келет, канча болсо, хоть миллион тонна болсо дагы Ташкент алып келет. Азыр ушул учурда биздин алмалар Ташкентте 300 сомдон Red Chief сатылып атат, өзгөрүп атат. Экинчи алма Golden Delicious. Бул алманы больницага көп алып барышат, эмеде жакшы сатылат. Баардык шаарларда жакшы сатылат, туугандар. Бул дагы суук жерди жакшы көрөт, деңиз деңгээли 1000 метрден жогору жакка отургузасыздар. Кийинки алма Гренни Смит деген алма. Бул да темир көп болот. Муну сибиряктар жакшы көрөт. Новосибирскийден Камчаткага чейинки сатылган алмалардын бир күндө 1000 тонна сатылса, 800 тонна ушул Гренни Смит сатылат. Кимде деңиз деңгээлинен 1000 метр жогору жакта жери болсо, ушул Гренни Смитти отургузгула, аябай жакшы сатылат. Бул алмалардын баардыгы сатылыш боюнча первый десяткада турган эң модный алмалар. Муну Москвадагы, араб мамлекеттериндагы, Европада баардыгы тааныйт ушул алмаларды. Джерманина деген алма, муну арабтар жакшы көрөт. Кайсы жерде 5000 тонна алма болсо, любой континенттен өздөрү жүктөп алып кете берет. Бул алма 1 доллардан кетет, 1 доллардан. Кийинки алма московский алма, Скарлетт Супер. Бул дагы суук жерде отургуз керек, деңиз деңгээли 1000 метрден жогору жакка отургузасыздар. Галавал алмасы, бул Ала Буканын өзүнө отургузулат. Июлдун 15инде фурага бересиздер. Галавал деген алма, анан бул кышка дагы жакшы сакталат. Эгерде кокустан форс мажор боло турган болсо, холодильникте апрелге чейин мүнтөбөй тура берет. Өтө жакшы алма. Кийинки алма Голден Делишестен чыгарылган клон. Бул Галавалга караганда 10 күн мурда пышат, 10 күн эрте пыша турган алмалар булар. Кийинки алма май жакка отурушат. Бир кар көргөзүп түшсөңүздөр дагы болот, ноябрда дагы тура берет өзүнүн сабагында. Клиентке ошо сабагынан үзүп берсеңиздер болот. Сууктан коркпойт, аябай жакшы, морозостойкий, анан сакталышы өтө жөн. Деңиз деңгээлинен 500 метрге чейинки жерге отургузса, өтө жакшы натыйжа берет. Мына ушул алмаларды отургузулат. Анан кийинкиси Суперчип, бул Редчиптин клону. Бул да аябай жакшы алма, только суукту жакшы көрөт. Мына алмалар боюнча айтып бердим. Суроолор болсо, акырында бересиздер. Кийинки лотубуз болсо Ала Букага, баардык точкаларга, туугандар, бие алма өтө сонун болот. Кимде жер болсо, бие алма отургузгула. Алма, алмурун, бие алма полукадлеттер 2ге 4 болуп отургузулуп, 1 гектарга 1200 батат. 10 сотиге 120 алма батат 10 сотиге. Эгерде трактор киргизбей турган болсоңуздар, 10 сотиге 150 алма батырсаңыздар болот да. 150 алмурун, 150 бие алма отургузсаңыздар болот 10 сотик жерге, эгерде трактор кирбесе. Эгерде техника кире турган болсо, ондо 2ге 4 отургузган жакшы. Мына айбагын нан деген деп коет буларды, үчөө тең сочный. Анан базарда азыр 200 сомдон биздин балдар сатып атышат, 200 сомдон влёт кетип атат. Кирген 1 тонна алып келеби, 2 тонна алып келеби, алып сатарлар алып 250ден сатып атышат. Мына ушул айба алмага караганда кымбат жүрөт. И алмага караганда алмурут да кымбат жүрөт да. Алма эге турган шарт болсо, одан көрө мына ушул эки алмурут менен бие алма отургузган неме пулу менен акчасы. Өтөдү. Анан гиляс бар. Гиляс дагы верхний зона, средний зона, анан нижний зона болуп бөлүнөт. Нижний зонанын гилясын верхний зонага отургузса, натыйжа болбойт. Азыр силер отургузган көчөттөрдүн баардыгы верхний зонанын эме половой триди алып келип Ала Букага отургузгансыңар дагы, шуба шуба болуп гүлдөп, анан гүлүн таштап берет да. Эмнеге? Күн батыл бергенде энелик кургап калат, ортодогу энелик кургап калып туруп чаңгала албайт да. Ошон үчүн бул жерге өзүн өзү чаңдаштыра турган сортторду эгиш керек. Регина Кордия, бул өйдө жака, верхний зонага Регина Кордия. Булар чаң талап кылат дагы, кеч күндөп булар чаңды жакшы алат, өзү менен өзү болот. Анан ортосунда болсо, нижний зона менен верхний зонанын ортосунда бир 10-20 километр жер бар. Ошол жерге Зират 900 деген, средний зонаныкы Зират 900де отургузган. Ошол жерге экөө верхнийдики дагы, нижнийдики дагы түшпөйт. Ал жерге өзүнүн гилясы бар, Зират 900де. Ошол отургула Зират 900 калибр боюнча чемпион, калибровка боюнча чемпион, биринчи орунда экен. +36га чейин чыгат, түшүндүңүздөрбү? Ошон үчүн ортолук зона. Анан силерге мына Ала Бугага 1-майга Свитхарт, Лапенс, Скина, ошол үчөө самоопыляющий сорт. Жылыга түшүп бере берет булар. Өзүн өзү шарт чаңдаштырып, гүлү ачылды, өзүнөн өзү чаңылат дагы, жылыга түшүп берет. Бунун бир эле проблемасы бар: көп түшүм берип берет да, майда болуп калат. Ошон үчүн чиканка кылган үйлөрүбүзгө. И бул биз сунуштап аткан дарактар бою 4 эле метр болот, ыраса чыкса. Анан өзүнүн кайсысы болот. Мисалы үчүн, бир бутакта узун болуп туруп 80та гиляс боло турган болсо, ошол 80 гиляске кайчыны мындай киргизип бир кырсаңыздар, ошол жерде 30 гиляс калат да. Чиканить эткен үйлөрүн алсаңыздар и постоянно калибр чыгарып алсаңыздар, кытайлар албайт, түшүндүңүздөрбү? Мындан кийин мына гилястар жөнүндө айтып бердим. Кийинки лотубуз болсо өрүк. Өрүк 1-майга Ала Бугага эрте пушар өрүк отургузуш керек, туугандар. Эрте пуша турган өрүктөр бар. 25-апрелде, майда пушат, май айында, 1-майда, 25-апрелде Триция деген өрүк пушат. Бул жерде бир 10-майга барса керек, бул жерде силерде же 5-майда пушат да. Мына Триция, андан кийинки Робиста, анан Магадор, Микадо. Ушул өрүктөрдүн баардыгы май айында пушуп, уже базарга сатылып бүтөт. Зыянкечтер ойгон электен уже баардыгын сатып отуруп каласың. Зыянкечтер тие албайт да муну. Кыргыздардын мөмөсүнүн баардыгында почти 80 проценти зыянкечи, билесиңерби? Анан биз 20 процентин сатып калабыз да. А булар 100%-ө 100 уже силердики болот да. Бир түбү 50 килограмм берет күчүнө киргенде, ошол силердики болот. Так, Микадо, Халил деген бул кургай турган сорт. Ким кургай турган сорт деген десе, Халил эгиш керек. Вандерберг, бул эрте пушат, бул 5-майда пушат. Анан Юнусбей, анан Капаш деген, бул кургай турган сорттор. Кимге кургай турган сорт керек болсо, үйүңөргө эгип алсаңыздар, өзүңөрдүн кагыңар болот. Бир 10дон эгип койсоңуздар, жок дегенде эки кап, 2 кап постоянно өзүңөргө как болот. Анан шапталы. Шапталы Роял Глори, Глория, Светлени, Экстрем Глобал, анан Экстрем 486 деген. Так, мына Роял Глори нектарин, кийинкиси болсо түптүү шапталы, кийинкиси Светлени, кийинкиси Экстрем Глобал. Мына Экстрем 486 тоо тараптарга отургузгула, бул октябрда пушат. Буну дагы өзбек азыр 120 сомдон Ташкентке тапшырып атышат. Күзүндөсү келип, ташкенттиктер бактарды ээлеп коюп атышат, мага бересиң, мага бересиң деп. Октябрда эч жерде шапталы калбайт экен. Туркмения, Тажикстан, анан Өзбекстан шапталымды бизден алат. Экстрем 486, баардык көчөттөрдүн баардыгы бар, баалары 4 доллардан, туугандар. Номер 0778 94 05 05. Ушуну жазып койгула: 0778 94 05 05. Руслан деген бала. Заказ берсеңиздер, ала бугалыктар бир топ болсоңуздар, рефрижераторду алып келип туруп, бир таштап беребиз. Холодильник болсо айтсаңыздар, холодильникке дагы салып беребиз. Алмурут. Алмуруттар нерсе болуп атат? Баардык жерде бактериальный ожог менен ооруп, алмуруттар кургап калып атат. Бактериальный ожог менен оорубай турган үч сорту бар: Маргарита, Марина, Вильямс, анан Файна Свит деген. Ушулар бир эле жолу өзүнүн антибиотиги бар, чачып койсоңуздар болду, оорубайт, бактериальный ожог албайт булар. Дарисин өз убагында бир убак, бир маал чачып коесуңар. Вильямс, Маргарита, Марина, анан Файна Свит. Антибиотик бир жүздөй антибиотик бар. Дюшес окшойт. Ооба, дюшес, ооба, мурунку дюшес, туура айтасыз. Анан слива. Ала бугалыктар, сливаны алмаштыра турган мезгил келди. Мына өзүңөрдүн венгеркаңардын баардыгын алмаштыргыла. Бул силердин венгеркаңарга караганда ушул жерден ашык 40 сомдон азыр 200 сомдон кетет. Бул 200 сом болсо чыкты да, бул болсо постоянно 200 сом болот. Муну покупатели Германия менен Австрия. Мындан чернослив в шоколаде деген эң кымбат конфет жасалат. Мына ушул сорттор: Стенли, Анджелина кышка сакталат, холодильникте тура берет апрелге чейин. Сальвадордон. Москвага келип, 1 килограммы 800 рубльден сатылат. Ушунан бир КАМАЗ жеткизип алсаңыздар, февралда бул эми 16 миллион рубль болот, бир КАМАЗ жеткизип алсаңыз. Озернино кышка сатылат. Ким бай болом десе, ким акчаны көп табам десе, бакпанчылык менен заниматься этиш керек. Арпа, буудай, бедеден пайда жок. Пайда дүйнө жүзүндө биринчи болуп бул оружие сатыш, наркотик сатыш, анан адам сатыш болсо, үчүнчү бизнес бул бакпанчылык. Ким бай болуп, миллионер, миллиардер болуп жашайм десе, бак отургузула тургандар. 1 гектардан минималдуу 1 миллион сом, максималдуу 100 миллион сомго чейин киреше тапса боло турган тармактар бар. Флекс, плекамелер, будан сок жасалат. Сөөгүн алып таштап сыга турган болсо, 90% сок чыгат. Будан повидло жасалат, анан жем жасалат. Бул деген баягы производственный сорттор көп. Сок заводдор барбы бул жерде? Кыргызстандын 40 районунда жок. Мынаны эксек, анан кийин пайда болот да. Мына түрктөргө барып эле утуруп эле, мынау май сыга турган экен, мынау кургата турган экен деп кармалай бердим эле, баягы түрк кагып берди. «Э, Абдулла, — деди, — сен, — деди, — бул аппаратка апарасың, — деди, — бир күндүк ишке неме туруштук бере сенде иш деле жок силерде», — деди. Мына жатат 3,5 миллион гектар жериңерде иш деле жок деп, эч нерсе экен эмессиңер. Мына ошолордун баардыгын эксеңдер, биз өзүбүз жалдырап апарып коюп беребиз. «Кел, мынаны мага чыгарып бер» деп өзүбүз барабыз деди. «Силер биринчи сырьёну иштеп койгула», — деди. «Мына түрктөр эмнеден байыды, билесиңби?» — деди. «Эмнеден? Джинсы тигип байыган жок», — деди. «Эмне кылып байыды?» — десем, «Биз, — деди, — оливка отургуздук, — дейт, — биз деген өрүк отургуздук, — дейт, — биз деген бадам мисте отургузуп, — дейт, — бар жокту бак кылдык, анан кийин бай болдук», — дейт да. «Европа бизге ар бир багыбызга акча төлөп берди, — дейт, — абаны тазалап атасың деп. Ошентип биз бутубузга туруп бердик. Силер, — дейт, — бак отургузгула, — дейт, — ошол баарыңыздар канчалык бакты көп отургузсаңыздар, — дейт да, — ошончолук кыргыз бай болот», — деди да. Ар бир дарак бир жылда жок дегенде 1000 сом киреше берет бизге. Бизде 3,5 миллион гектар жер бар. Ошол жерге биз 3 миллиард дарак отургузуп алсак, жыл сайын 30 миллиард доллар бизге киреше кирип турат. Вот ушуну катуу кармашыбыз керек да. Биз айттым го баягы башында, азыр өзүбүздүн үйдүн жанындагы баардык бак дарактарды алып таштап туруп, ошол жерге 5 сотке 60 көчөт, 10 сотке 120 көчөт батат, 20 сотке 240 көчөт батат, 1 гектарга 600дөн 1200гө чейин көчөт батат. Ар бир дарагыбыз 20, 30, 50, 100 доллардан киреше берет бизге. Ушуга өтүшүбүз керек. Ошо өтө турган маал келди. Болду эми, беде седе мондай болуп жүрө бербей. Азыр бирөө чыгат, «Малды каяка алгансың?» — деп кыжырып. Малды индустар, анан кийин мына индонезийцтер, сингапурчулар баардыгы ошол бактын арасына эле неме, бобовый деп коет, фасоль, соя, лоя, маш, бар жокту эгип туруп эле, ошону көп бойдон оруп эле малына берип байып атышат. Азыркы багып аткан малдарыбыздан 10 эсе көп мал багабыз, только стационарный кылып, органика кылып багабыз. Так, бадам. Мына орто токойго өтө сонун болот. Орто токойду бөлүп алгансыңарбы? Полный бөлүнүп кеткенби? Орто токойго ушул баардыгыңыздар бир кооператив түзүп туруп аракет кылгыла. Биз дагы ушул мамлекет тарабынан аракет кылып туруп, мамлекет менен сүйлөшүп, ошол жердеги адамдарга 1 гектарына 1 миллион сомдон ошондой мудораба система менен акча алып бергенге аракет кылайын. Ошол жерге канча чыгабы, 1000 гектар болот да? Ондон деле көп, 2000 гектар. 2000 гектар жерге 2000 дыйканды топтоп туруп, ошол жерге бадам эксек болот да. Мына бадамдар ФРГ, Ферагнес, Техас, Нон. Булар сугак жерге эгилиш керек, сугак жерге. Анан Вайро, Макако деген эки кайрак жерди жакшы көргөн тамырда FL 677 жапайы тамырда бар. Бул бир эле жолу жазында, ортосунда эки жолу, күздө бир жолу сугарып койсоңуздар, 4 жылдан кийин качан гүлдөп туруп, анан кийин үчүп байлап, сөөгүп, ичине баягы дан толтуруп атканда бир жакшы сугарып койсоңуздар, түшүм бере берет. Сууну аз талап кылат. Бадамдын эмнеси жакшы? Бул биринчиден, агып кетпейт. Бадам өзүнүн сөөгүндө 3 жыл сактала берет. Бутон системасы жеңил. Мунун дагы эмнеси жакшы? Бул постоянный кардар бар. Кытай. Индия, канча болсо алып кете берет. Анан биздин сунуштап аткан баламдар 15-апрелден 20-апрелден кийин гүлдөйт да. Кечирээк гүлдөйбү? Кеч гүлдөйт. Биздин баламдарыбыз мартта гүлдөп эле күчү кирип кетип атат го, а бул болсо кеч гүлдөйт. Кеч гүлдөп дагы жылыга түшүп берет. Анан бунун эмнеси жакшы, бунун майыны сыгып, Европага сатсак болот. Дани бойдон 1 гектардан данынан 2 тоннадан 3 тоннага чейин дан берет. Дандын өзүн берет да. Ошону сыксак, май болот. Майды чыгарып туруп, анан майын сатсаңыздар. Түшүндүңүздөрбү? Мына ушул бадамга токтолуп, бадам жөнүндө. Кошумча суроо болсо, бересиздер кийин. Дальше. Жаңгак. Жаңгак эге турган болсоңуздар, төрт сорт жаңгагыбыз бар. Ысык жерде отуруш керек, анан кийин жапайы баягы реликтовый бактардан 10 километр берак отуруш керек. Жанына отургуза турган болсоңуздар, наркы жаңгактарга чаңдашат дагы, ол жаңгактар кап чыгарат. Астында иштеп турат да. Тамыры чоңоюп кетет. Дальше. Дальше. Ага, дальше. Мисте Ахмади, Акбари деген эки сорту бар мисте. Дальше. Так, анжир. Туугандар, анжир эккенде үйрөнгүлө. Анжир 1 гектарга 660 мадан, эң аз түшүм бергени 150 килограмм берет. Анан аялдар билет, варенье жасаганда чоң анжир неудобный болот. А бул болсо майда анжир да. Вареньеге дагы сонун болот, анан жакшы кургайт. Бизге Ирандан эң акыркы мал жей турган сортун алып келип, 800 рубльден сатып алышат, 800 сомдон. А эгерде биз өзүбүз кургатып ала турган болсок, Москвага жөнөтө турган болсок, ушулардын баасы ошол иранский первосортный да болуп эле 1000 рубльден аракка сатылат да. Биз баягы баткендиктерге окшоп туруп, биз ушул жерге анжирге эгип, анан ошону кургатып, тагын сатсак болот да. Кадимкидей Баткендегидей, как базардагыдай анжир как базар деп туруп, бак чыктырып, чоң бир жерге апарып, кагынларды сата бересиң. Ошол жерде бадам сатылат, баягы өлүктүн кагы сатылат, анан мына ушул анжирдин кагын сатасың. Кийинки вот. Раз. Туугандар, мына азыр неме? Мына жымыңыз ушул ысык жерди жакшы көрөт, бул жаңы ягода каракатка окшоп кетет материалы. 1 килограммы 500 сомдон көлүндө, суусунда. Куругандан кийин 1500 рубльден кадар бар. Эгерде ким жаңыдан заниматься этем десе, жаңы тармак ачам десе, кайрылыңыздар, көчөттөр бар бизде. Кийинки лотубуз болсо Годжи. Бул тоолуу жака эгиш керек, баягындай бир каракатка окшоп кетет мына ошол. Бирок кызылы да бул. Мына ягода Годжи деп коет. Шиповникке дагы окшоп кетет. Суусунда 500 сом, куруганда 3000 рубльден сатылат. Бул пряность болуп эсептелет дагы, буну ден соолукка жейт, анан кийин эттүү тамактарга кошот. Түрктөр өздөрү билет буга. Эгерде кааласаңыздар, жаңы тармак бул ачылды. Анан жүзүм, туугандар, Кыргызстан жүзүм менен өзүн такыр камсыз кыла албайт. Бизде 38 жүзүмдүн сорту бар. 38 сорту бар. Эгерде кааласаңыздар, бизге жүзүм эгем десеңиздер, кайрылгыла, биздин агротехникалык эрежелери баардыгын үйрөтүп, будоо системасын, отургузуу системасын бар жогун объяснять этип беребиз. Азыр болсо төрт, беш сортун представлять эттик. Мына жүзүм боюнча 38 сорту бар, ошонун тең жарымы буругу жок, туугандар. Слайд бүттү, туугандар. Анан кийин, туугандар, ким сүрөткө түшпөй койсо, эртең көчөт алганда скидка бербей коесуз. Сүрөткө түшкөн. Жакшы. Ана элге, журтка, Кыргызстаныбызга. Сиздерге өтө чоң рахмат. Дыйканчылык бир жылдык дейт, бак кылган түбөлүк дейт, көп жылдык деп ойлогондор бак кылат. Экөө тең болду. Сиздерге чоң рахмат, ишиңиздер ийгиликтүү болсун, эл журтубузда тынччылык болсун. Мына дүйнөдө кандай тополоң тоз болуп атат эми. Ошол апаттардан сактап, ынтымак болсун эл журтубузда, мына журт башчыларыбызда жакшы жылыш болуп атат мамлекетибизде. Дайым ушу ойноп күлүп өнүккөн өлкөгө жетишелик сиздердин жардамыңыздар. Келген кадамдарыңыздарга ыраазы болуңуздар.